акчасын бар эле морфинге кетип, ушундан көрө өлүп эле калсам деп ушинтип айтчы да, ушундай сөздөрдү угуп жүрөбүз. Женщина была такая здоровая, и когда узнала, что у нее онкология, начались боли, она просто отвернулась от стенки и сказала: сделайте мне укол, я не хочу жить. Больные, которые дома находятся, им необходим этот препарат. Морфиндин все азыр асили, таблетка түрүндө эле бар. Сейчас вот в октябре 59 было. Надо терпеть, пусть тоже терпит, пусть тоже терпит. Им уже ахтервать кен. Временно было. И мне чурец кен ахтервать. Кичкер морфиалы ерганды дала. Мен организм воротит пет пайма. Уши чала да болот. Ахтервала на ардерюме на лот. Гелят от пиленда, ур гелят хандач. Спазма был гелят. Уже состояние мезгурганды. Садимны. Морфин курамында маңзаты бар анальгетик. Бұл препарат азырынша Кыргызстанда күштүү жана оорну бат токтотуучу жалгыз каражат катар колдонулууда. Морфиндин бир ампуласы 35 сомдон сатылат. Ал орточо 3-4 саатка онкологиялык бейтаптын дартын басат. Өнөкөт шишиги бар жаранга 3000 миллиграммга чейин морфин бекер берилет. Калганын сатып алышат. 2013 жылдары лимит деген да бар болчу. Мен бир оорулу бейтап эже лимитте 3000 миллиграмм морфинди бир айдын ичинде таблетка түрүндө ичип койгон. Анан бир айдан кийин айтты, салтанат эмне кылам эми? Мындан кийин сатып алышым керек болуп калды деп, айла жок сатып алып ичип, бир ай мисалы үчүн акысыз алган морфини жетти, калган 11 ай ал дайыма сатып алчу. Ушунчалык финансы жактан кыйналдык, акчабыздын баары эле морфинге кетип, аябай туугандарым да кыйналып бүттү, өзүм да кыйналып бүттүм. Ушундан көрө өлүп эле калсам деп ушинтип айтчы да, ушундай сөздөрдү угуп жүрөбүз. Анка оорулуулар үчүн морфинге жетүү тозокко түшкөнгө барабар. Толгон токой документтер толтурулат. Алардын ичинде медициналык анализдерди тапшырып, өнөкөт шишиги бар экенин далилдеши керек. Дарыгер рецептте үтүр чекитине чейин туура толтурбаса, эч бир дарыхана күчтүү препаратты сатпай коет. Ал кагазды толтурууда жоопкерчиликтен корккон ак халатчандар морфинди жазуудан баш тартышат. Тиешелүү документтерди топтоого күндөр кетет. Бул убакыттын ичинде бейтап чыдагыс ооруга туруштук берүүгө мажбур болот. Трамадол колола с апреля. Трамадолдун уколун апама апрелдин аягынан баштап июлдун башына чейин жасадым. Ал сөөктүн өнөкөт шишик оорусуна чалдыккан эле. Дары жардам бербей калганда эмне кылам деп дарыгерлерге чуркадым. Алар мага эч нерсе болбойт, чыдасын деп жооп беришти. Берилген трамадол жетпей жатты. Рецепт жазгандар менин лимитим түгөнүп калганын айтышты. Мындай чыдагыс оору апамды кыйнап жатканда кайдагы лимит тууралуу айтып жатышат деп таң калдым. Анткени апамдын оорусун басаңдатуучу дарыдан башка эч нерсе жардам бербей калган болчу. Он күнгө 10 ампуладан трамадол беришет. Ал 5 күндө түгөнөт. Дары алчу күн ишемби жекшемби. Ал демалышка туш келет. Рецепт жазган дарыгерлерди жумуш ордунда таппай кыйналдым. Акыры мага көбүрөөк трамадол бергиле деп талап кылдым. 20 ампула беришти. Ошол менен апам кайтыш болду. Кыргызстанда расмий каттоодо турган өнөкөт шишик оорулуулардын саны 26 миңге жетет. Алардын жарымынан көбүнүн дарты акыркы баскычка чейин өрчүшүп кеткен. Бейтаптарды өмүрүнүн аягына чейин чыдагыс оорудан арылтуу медицинанын милдети. Онкологиялык борбордо болгону 25 орун бар. Ал жерде онко оорулуулар 5-10 күндөй жатып үйлөрүнө чыгарылат.
Поскольку у нас больные находятся на стационарном лечении, мы их полностью обеспечиваем. Бизде стационарда жаткан бейтаптарды күчтүү дары-дармектер менен толук кандуу камсыз кылабыз. Үйүнө чыгарылганда аларга морфин, трамадол сыяктуу препараттарды үй-бүлөлүк дарыгерлер жазышат. Паллиативдик жардам берген онкологтор бейтаптын оорусунун деңгээлине жараша дары жазышат. Бизде онколог, психолог жана социалдык кызматкерлерден турган көчмө топтор иштешет. Колола я. Никто не приходил из врачей. Анын уколун өзүм жасачумун. Эч ким үйгө келип кабар алган жок. Бир жолу жалдыра отуруп, мама улукту араң үйгө чакыралдым. Ал жол кирени, кызмат акысын төлөп берүүнү талап кылды. Апамдын саламаттыгын карап чыгып, жаңы эч нерсе айткан жок. Трамадол жасай бер деп кетип калды. Когда маме обнаружили рак груди. Менин апам эмчектин өнөкөт шишиги оорусуна чалдыккан. Башында аны дарылоо үчүн химия нур терапиясына киргизишти. Андан майнап чыккан жок. Оорусу күчөгөндө трамадол препаратын жазышты. Ночами кричит, днями кричит, постоянно кричит. Апам чыдабай күнү-түнү кыйкырып чыгат. Морфин алуу үчүн толгон токой документтерди чогулттум. Көчмө лабораторияны үйгө чакырып, анализ тапшырдык. Анын жыйынтыгы 3 күндөн кийин чыкты. Апамдын рак оорулу экенин дагы бир жолу далилдеп, рецептке араң ээ болдук. Аны алуу үчүн дарыканага барганымда да документтерди толтуруп, көп убакыт кетти. Улуттук онкологиялык борбор курамында маңзаты бар препараттарды алуу үчүн тендер жарыялайт. Алынган дары-дармектер стационардык дарылоодо жаткан бейтаптарга гана колдонулат. Башта чет мамлекеттерден ампуладагы суюк морфиндер сатылып алынса, быйыл июндан тарта таблеткалар келе баштаган. И ампульным морфином и таблетированный. Бизде морфиндин ампуласы, таблеткасы дагы бар. Бул жагынан эч кандай көйгөй жок. Паллиативдик, химия, нур терапиялары бардыгы керектүү дарылар менен камсыз болгон. Түгөн паратканда тендер жарыялап, жаңыларын сатып алабыз. Так, ампула азырынча жок. Эмеге байланыштуудур, тиги фирмаларга байланыштуу же акча төлөнбөй иш кылып түгөнгөн да статагыз жок. Анын ордуна мына трамадолду алып атышат. Морфиндин бизде азыр аз эле таблетка түрүндө эле бар. 10 миллиграммдан азыр 12 упаковкабыз бар. 5 миллиграммдан 5 упаковкабыз бар. Бул значит кичинекей балдарга, анан чоң кишилерге. 4 жыл мурда Москвада ооруга чыдабай контр-адмирал Вячеслав Апанасенко өз өмүрүнө кол салган. Ал ашказан шишигинен жана медициналык бюрократиядан тажаган. Өлүмүнө өкмөт менен саламаттыкты сактоо министрлигин күнөөлөп, жакындарынын кыйналганына чыдабай суицидке барганын акыркы катында жазган. Илдетти токтотууга керектүү медикаменттерди алуу контр-адмиралдын үй-бүлөсү үчүн чыдагы сыноо болгон. Дарттын ордуна өлүмдү артык көргөн учурлар Кыргызстанда да жок эмес. Да, были такие случаи, когда мы знаем, что женщина была такая. Ооба, бизде мындай окуялар катталып турат. Бир жолу саламаттыгы жакшы айым, онко оорулу экенин билип калып, дарты өрчүй баштаганда мага укол жасагыла, мен жашагым келбейт деп чыкты. Мындан улам бейтаптын диагнозун оорулуу даяр болгондо гана айтабыз. Улуу атамекендик согуш убагында Кыргыз ССР'нде мыйзамдуу жол менен апийимгүлү өстүрүлчү. Ал плантациялардан морфин өндүрүлүп, фронтто жаракат алган жоокерлерге жөнөтүлгөн. Бирок 1974 жылы Бириккен Улуттар Уюмунун басымы менен апийим өстүрүүгө тыюу салынат. Морфинди кайра өндүрүү үчүн апийим гүлүн мыйзамдуу өстүрүүнү кайра жандандыруу маселеси бир нече жолу көтөрүлгөн. Бирок абалдан чыгуунун башка жолдору бар дешет серепчилер. Мы могли бы производить опий, но если только производить его по мировым технологиям. Биз апиимди жаңы технологиянын жардамында өстүрө алабыз. СССР кезинде ыкма азыр иштебейт. Ал учурда апиимдин 60% кара рынокко сатылып турчу. Бириккен Улуттар Уюму апиим өстүрүүгө мандат берет. Ошону алсак болот. Негизинен азыркы укук коргоо органдарынын деңгээли морфин дарысын кеңири импорттоп, дарыканаларда сатууда коопсуздукту камсыз кылууга жетет. Кыргызстанга морфинди өкмөттүк мекемелер эмес, жеке фармацевтик компаниялар ташыйт. Эксперттердин айтымында сатылчу морфиндин көлөмүн көбөйтүү үчүн дарыкана түйүндөрүн кеңейтүү абзел.
Ошондой эле онкоорулар киргизилген чектөөнү жокко чыгарыш керек. Мындай тажрыйбага башка мамлекеттер өтүп жатышат. Бул максатта кандай иш-чаралар аткарылууда жана өлкө шишик оорулардын оорусун басаңдатуу үчүн эмне кылып жатканын тилекке каршы биле алган жокпуз. Дары-дармек менен камсыздоо департаментинин өкүлдөрү интервью берүүгө 5 мүнөт убактысын ыра көрүшкөн жок. Я чередовала с трамадолом, потому что как бы я хотела продлить. Мен араңалган морфинди бат түгөтүп албайын деп, апама трамадол экөөнү кезек-кезеги менен жасачумун.